Академиясының ботаникалық бағы 1938 жылы ашылған. Аның жалпы аянты азыркы тапта 178 гектарды түзеткен. Дагы бул жерде 5000ден ашык өсүмдүктөрдүн түрү өсөткөн. Кыргызстанда эле эмес, бүткүл Орто Азиядагы эң чоң деп эсептелген ботаника багын Бишкектин Иса Ахунбаев жана Шабдан Батыр атындагы көчөлөрүнүн кесилишине жакын жерден таба аласыз. Аталган бактын өлкө боюнча 4 лабораториясы бар. Мына ушул ботаникалык бакты жалпысынан 64 адам карап, алардын арасында илимдин 2 доктору, илимдин 9 кандидаты эмгектенет. Тилекке каршы, бул бакка эле эмес, мында иштеген кызматкерлерге дагы мамлекет тарабынан көңүл бурулбай калган экен. Келген мескен да, мына тазаланып, могул жердеги бүт, мына бул аян толтура кургаган болчу да, куурап калган. Ошонун баардыгын болгон күчүбүздү элди чогултуп атып, куурагандардын баардыгын азыр жулдуруп чыктык. Эми муну азыр күзгү айдаттырышыбыз керек, сугарышыбыз керек. Мына арыкты субботниктин эсебинен жаштар келип, арыкка быйыл биринчи жолу 15 жылдан бери суу келиш ушул жергечи. Эми азыр бул жерге бастап көрөсүздөр, ушундай аянттар кол тийелек да жерибиз бар да. Могулардын баарында суу болуп, өсүмдүктөрдү өстүрүп, кичинекей жан жаныбарлардын эмесин коюп берип, эми шаардын чети болуп атпайбы? Шаардын чети болгондон кийин бул жер эми эл эс алганга деле, элге деле шарт түшүш керек. Эми илимий негиз жүрө берет да, ал эми элден бөлүнүп жумуш кылган ал башка. Бирок ботаникалык бактын бүгүнкү тагдырына кайрылсак, акыркы 15-20 жылдын ичинде ага ылайык деңгээлдеги көңүл бурулбаптыр. Аны бул жайдын ичкери жагына кирип байкасак болот. Көрсө Улуттук Илимдер Академиясынын ботаника багына эскилиги жеткен 25 жылдан бери кызмат кылып келе жаткан бир эле трактору бар экен. Техника жок. Сугат иштери, арык чөнөктөр каралбай калган. Себеби суу келбей калган аянттар бар да. Быйылкы жылдын кургакчылыгы 4-5 айда бир тамчы жаабай, суу тартыш болгондугун дагы бир жолу далилдеди. Ботаникалык бакка башкача өзгөчө көңүл бурбасак, бул бактан айрылып калуу анча деле көп убакты талап кылбайт. Себеби дагы бир жолу кайталап айтып коем, мынакей могул жерде бир 5 гектар аянтты быйылкы жылы ушул 2 трактор жалдап алып эптеп септеп атып куурагандарынан кетирдик. Эми азыр сугарып калышыбыз керек, айдашыбыз керек, кайра келерки жылга жаңы бактарды тигип калышыбыз керек. Эгер мунун баардыгын кургатып жиберсек, бизди мурунку муундагылардын эмгеги ал кечирбей турган нерсе. Ал эми ботаникалык бакта иштеп, илим аркасынан түшкөн адамдардын орточо айлыгы болгону 5-6 миң сомду түзөт экен. Мунун айынан окууну жаңы бүтүп, иштегени келген жаштар деле көпкө кармалбайт. Бир чети каржы маселеси бүтпөй келе жаткан аз келгенсип, Илимдер Академиясын жоюп салыш керек дегендери да болгон. Элдин арасындагы кээ бир сөздөр, ушул Улуттук Илимдер Академиясы керекпи, кереги жокпу деген сөз андай болбойт да. Мен илимий жакта жакындата берле иштеп келе жатам да, көп жыл өндүрүштөн ал тамырынан алып чыксаң болбойт. Дагы жүздөгөн жылдардан кийин бул өзүнүн келет калыбына. Мындан мурунку муундар мына ушул эле ботаникалык бакта 40-50ден ашык техника болгон экен, 100ден ашык жумушчулар болгон экен, өзүнүн теплицалар болгон экен. Азыр барсаңыз бомбалаган нерсенин астында калгандай. Ошолорго көңүл бурбай туруп, ушундай илимий мекемелерди жок кылып коюу кыйынчылыкка турбайт. Бирок тарых эч качан кечирбейт. Тамырынан бери жулунуп калган нерсе кайра өнүгө мүмкүн эмес. Энгер Гариев атындагы ботаника багы Аламедин суусунан сугарылат. Бул жерде көптөгөн өсүмдүктөрдүн арасында 600-700 жыл жашоочу арча, 300 жылдык жаңгак, 250 жылдык карагай жана башка дарактар шаарыбыздын абасын тазалоодо чоң салымын кошушат. Бирок акыркы 10-15 жылдан бери жакшы каралбай калган бул аянтта пайдасынан зыяны көп болчу өсүмдүктөр басымдуулук кылып кеткен экен. Ботаникалык бактын ичинде сейилдеп жүрүп, ар жерде мына кыргызча айтканда моюл же орусча айтканда сведена кровава красная атуу өсүмдүктүн жайнап өскөнүн көрөт экенсиң. Бирок бул өсүмдүк көрсө мындай бак дарактардын куурап калышына абдан себепкер болуп эсептелет экен. Анткени ансыз да бул жерде тартыш болгон нымдуулукту дал ушул өсүмдүк өзүнө соруп алат экен. Ботаника багындагы куурап жаткан бадалдарды кыйып жаткан адамдарды көрүп, алар тегерек четти акчага тазалап жатабы деген ой келди. Бирок бул балдар арча бешиктеги медресенин окуучулары экен. Ботаникалык бактын кебетеси. Мына булардын баары мына могу куурагандарды ширинкелеп үрөт таштап кетсин эмне болот могу деп.
Parakavay boşka деп коёт орусча. Дүрт этип кетти болду. Отсат жок калды. Мына. Булар сиздерде иштеген балдарбы? Жок, булар добровольцтер. А өздөрүнө отун болуп кетишет го. Отун кылып алат. Башка эмне кылат кураган? Мына караңыз. Булар курагандарын кесип кетти. Мына. Бул жер ошол жерде кураган отундар көйүп мындай өтө мындай ыпырап кеткен экен да, ошол жерди тазалап мындай. Бирок негизи ушу аянты чоң экен, биз эми колдон келишинче жардам берип атабыз, сыяктан уруксат берген күнгө карата жардам берип. Азыркы ЖИП эми бизге мындай канчалык эле жагымдуу эмес да, көп жери курап кеткен, көп жери жараксыз болуп калган, мындай эч кандай бир жакшынакай бир жер жок да. Бираз бираз эле болбосо мындай ки мурунку арчалар, кайындар калгандар көрүп атасыздар өзүңүздөр деле баары курап калган. Ушулардын баарын тазалап кайрадан ордуна жаңыдан бакчалар тигип караса жакшы болот деген ойдобуз да. Бизге окшогон жаш уландар, жаш жигиттер келип ушундай шаардын баарыбыз эле кыргыз эли болгондон кийин, баарыбыз бир шаарда туруп аткандан кийин чын жүрөктөн келип жардам берип ушундай тазалаганга мындай жардам берсе дейминчи. Баарыбыз эле чогуу бир шаарда жашап атабыз. Канчалык таза болсо, канчалык бир жагымдуу бир жакшы бир кооз жерлер болсо өзүбүзгө жакшы да, туурабы? Мактанганга мындай жакшынакай жашап жүргөнгөчү. Ал эми бул дагы бир өзүнчө көйгөй. Ботаникалык бактын айрым бир коноктору таштандыны атайын орнотулган челектерге эмес, каалаган жерине таштап, турганы турган, отурганы отурган жеринде калтырып жатканында. Бул жерден эми элдин баары бирдей эмес. Бөтөнчө кээде жана чылым чеккендер немелер келишет, артынан калтырышат, тамеки эмеси калат. Мына быйыл эки жерден өрт болду. Бир тамчы жамгыр жаабаса өзүнүн артын өзү тазалап кеткен деңгээлге жеткенде ботаникалык бак мындан да жакшы болот деген ойдомун. Бул ботанический садка биз деген досторубуз менен жолугушканда, сейилдегенде келип жолугуп сүйлөшүп отуруп калабыз мыяктан. Кээде сүйлөшкөн курбу кызым, сүйлөшкөн кызым менен келип сейилдеп кетебиз, бир маал келип. Бияктын иши тынч, жакшы. Шаардын ызычуусунан кээде киргенде бир айыл жака түшүп калгандай эле болосуң кадимкидей. Анан эң өкүнүчтүүсү эле жакшы басып сейилдеп жүргөндө эле бир өсүп жаткан жакшынакай бак дарактардын курап солуп жатканын көрүп зеңгейт бир чети карап. Жана отурган бизге окшоп эле келип сейилдеп кеткен адамдар таштандыларын атайын тыштачу жерлерге таштабай жерлерге таштап кеткендерин көрүп калабыз. Ошо силерге айтарым, тыштабай эле болотчу таштандарыңарды. Орто Азиядагы эң ири деп эсептелген ботаника багы Кыргызстанда жайгашканы бул албетте бизди бир жагынан кубантып турчу нерсе. Бирок чет жерден келгендер анын азыркы кебетесин көрүп кандай ойдо калат? Суроону ойлогондо бир чети уялып да кетет экенсиң. Ушул маалда колдо бар алтындын баркы жок деген сөз эсиңе келе түшөт.